Кече кабылдама күндө кайрылгыс чын жайды, кайран киши көргөндө, ошондо каралуу калды кей 6 айлык бешик чагында жетим калды Семетей. Беренин көп жал өткөн соң кайрылгысыз чын жайга, кайран киши кеткен соң, байкуш эненин каныкей көргөнү каран түн болуп, жүргөнү мүшкүл күн болуп, абыкөгө шарамдар душмандык кылып, санасы кичи катын баласы качан болсоң арамдын душмандыгын карачы. Маназдын өлгөнү 40 күн боло элек. Кече буламды булап алганда, бузукту жаман салганда, эсебин жаман тапканда, жамгыр кылып жатартып, жайга келбей сегит мөндүр кулуп атып, энеңдин эмчегин жара чапканда, байкуш энең каныкей эпсиз жайга конор деп, эр өлгөндөн уругачы 4 күн жакын болор деп, эсебин жаман таптырып, эмчегин жара чаптырып, алайдан аккан тамчысы бүгүн май куйруктан кете элек, алтарамдын камчысын кайран энең каныкей талаздан качып, темтиреп, таман этим өлтүрүп, кең колго салып жийектеп, өлгөнүндөн ургачыга 4 күнү болор сөктеп, 7 күндү куу дүйнө чачып келген эмеспи. Кайран энең каныкей чымын жанды күйгүзүп, айдалаган энеси чыйырдыны мингизип, талаздан качып тентиреп, таман этим өлтүрүп, кең колго салган жийектеп, баякы өлгөндө көргөн чулакты белдемчинин бүгүнө кундактагы баланы бек бекитип, тиектип, элинен качып адашап, бакы жетим бадырек баспай жоголганда, ошол кезде Семетей энесинин эмчегин кармап талашып, иштеме менен иши жок, чыңырып ыйлап кайгырып, кайран элден айрылып, тамандан караган кетип, кече балтыректен ал кетип, кейип ыйлап зар болуп, кымыз ичпес кайран суумай сууга зар болуп, качы менен келгенде өзөндө дайра булактын өлгөндө көргөн чунакты бозоло туйгун болпонду боз карчыга чолпонду бая өзүң көргөн Семетей кокустан бирөө жат душман болот деп, кармап алса баламдын ажалдан мурун соёт деп, Маназдын уулу дагы деп, көрө албаган көз душман бала чоңой электе бөдөлтүрүп коет деп, тууган экен Ысмайыл атасың экен караган, кыркып ийип чыбыгын кылып берип, урумун ит аягын кечирип, кылычтын изин жалатып, балам десем оңбоюн, эгерден эки болбоюн, мойнуна тумар тагып ал, ал өлүп жетимди колуң менен багып ал деп, ошентип энекең калың журттан айрылып, талазган тентип келиптир. Семетей чунакта балтыр бешик кезинде Ысмайылга бериптир. Айбек сүрүп, күн өтүп, арадан нече жыл өтүп, балаң 12ге келгиче, какыра чыккан чынардын мөмө биле элек, каңгырып жүргөн каныкей энекенин биле элек, аркалап аткан ала тоо жер экенин биле элек, акалпак кыргыз муба журт мунун эл экенин биле элек, жылгындуу кең кол, кең талас бат экенин биле. Деп баягы Манас көк жалдын от экенин биле элек. Бала карагандын ботосу, Ысмайылдын баласы. 12ге келгичең иштемедең, ойдо жок жүрө берди санаса. Кетелеген турмуштун тажалдыгын карача. Балаң 12ге келгенде күйүп турган чок чыгып, күрдөлүп Букар шаарында мындай тентек жок чыгып, кожолорун камада, молдолорун сабада, ак селдечен кожосу алек болуп молдосу. Муну ошондо карасаң, асман жарап, дуулдун ушак менен чугулду баскан жерин тамамдап, караганга жамандап, ак маралды кубалап, уйгулгандын тукуму, ааламдын барына чыргылгандын тукуму, сурап эссе тойбогон, суугалагын койбогон, караңгадан айдаса кабылансыңды жойлогон, түгөнгөн сайын түтеген, түбүнөн бери күчөгөн, түгөнген Манас тукуму, өлгөн сайын өчүгөн, өзү мындыр кечиген өкүм кыргыз тукуму. Кече күнү карасаң, атасы Манас өлдү эле, энеси келип ушул жерде сизге башы менен деле күйүп турган чок чыкты, мындай тентек жок чыкты. Календерди камады, кулай бетин көргөзмө, молдолордун баарысын мечитине камады, тең теңине чыдабай бүткүл Букардын эли жаадады. Ушу жетимиңди тыйып ал, бул жетимди тыйып алсаң, эртең күндө кыстолок буланды булап алат го, бузукту чогуу салат го, буурсуңду бурдурбай, бизди Букарга тургузбай, чыны бара кылат го. Калаякты жыйыңыз, бул жетимди тыйыңыз. Бул жетимди тыйып алсаң, ушул турган кожолор, ак селдече молдолор жыйганын баарын чачабыз, калың кара букара балага берип барыбыз туш туштуу көздөй качабыз деп ошондой деген соң, мында туруп караган ак реңи суюлуп, эки беттен аккан жаш омуруго куюлуп, атаңдын көрү жаман эл, эл оозунда элек жок, эшелек адам деп айтса, элиң кыргыз деп айтса, аябагам үткүлдү чатып жүргөн экен деп, менин атам Маназды катып жүргөн экен деп, Маназдан турган баадыр эк буланды булап алабы, бузукту чогуу салабы, бекерге карап турбайын, андан көрө сегиз кан журтун жыйнайын, ат чаптырып, той кылтып, адамдын калкын чогултуп, билип турган кишиге эр Маназдын ашы деп, билбей турган кишиге Семетейдин тою деп. Муну ошондо карасаң, асман кучуп топурак, адам кармап топурап, алты күллүк ат менен, алакандай ат менен, бузулган чамбыл ар жагы, Букаранын бер жагы, аксакалы бир кучак, Айдаркан уулу Музбурчак, Музбурчактан Муянбек бала калган мамындай ат чабууга келсин деп, так ошондо кат берди. Кудай бетин көргөзбө, кетки Сары Арканын жер деген, сагышып адам жеңбеген, атаңдын көрү дүнүйө өлөгөн жанга бербеген, агырап турсаң жан акыл, Көк Өтүктүн өкчөсү, Айдаркандын көкчөсү, көкчөнүн уулу Үмметей ат чабам деп ал келди, албан түрлүү жан келди, Букарга келди сегиз кан Озулу шайык Көкжөкөр, Орчун Кокон, Маргалаң, Маргалаңда Малабек Коконганда, Козубек Анжиянда Турчадан кайры сакал Сынчыбек, ошондон ат чабам деп ал келдиң. Аябаган дуу болду, асман жараган чуу болду, эл чуркурап, журт түрбөп, эл элигип турганда, баягы аргымак жалгыз тайкышың кайра эненен каниктей кабыландан айрылып, Букарга каңгып жүргөн байкушуң жаза аялды салынып, муну ошондо карасаң, жаратканга жалынып, энекеңиз каныкей бөдөнөдөй көзүндөн бөлөк бөлөк жаш кетип, кара катай кайдан көз камчы бою жаш кетип, жаза аялды салынып. Муну ошондо эмне экен, кимдер сүйүп койчу экен? Мендей эсир катынды төлгө кылып көрөйүн, тайтору тулпар атымды. Чыгып келсе, буудандым, баш байгесин бөлөйүн. Артта калса тайтору, ары жок катын дедирбей, ак калпак кыргыз эл кайда? Атаңдын көрү чынардан бүгүн ажалдан мурун өлөйүн. Адырымдан аркар бар, терекинде теке бар, адырма жайлоо, ала тоо, белди буудай көргөзсө, күндүзү мурра, түн оюн, күлкүлүү кыргыз, кайран журт, элди куудай көргөзсө, талазма жер болсо, өлгөндө көрөгөн чынагым, атасын тартып эр болсо, калың журтка ээ болсо, бүгүн тайтору атым, чыгып кел, атаңдын кери кармаганым чок болсо, атанын аркын унутуп, акыры тартпай жок болсо, бүгүн тарт, тайтору атым, артагам. Астыга келсе, буудандым, баш байгесин бөлөйүн. Аркалап келген жетимге бүгүн бир төлгөгөн кылып көрөйүн. Чыгып калса, буудандын баш байгесин бөлөйүн. Артта калса тайтору, акалпак журттан айрылып, азган катын дедирбей, бүгүн ажалдан мурун өлөйүн, алат күн канды төгөйүн. Аркалап жүргөн балама төлгө кылып көрөйүн, кимдер сүйүп койчу экен мендей жесир катынды? Бел байлаган белим жок, бекип аткан жерим жок, кармарма буудан жок. Ата айкырып куу сүрөн, жеңемдин атың экен деп айкырып сүрөп алышың, ак калпак кыргыз тууган жок. Айгарганга үркелсе, түн эмне болот деп тентип жүргөн катындын күнү эмне болот деп, баягы энең каныкей көйдөн көп сала, көзүнүн жашы миң тала, жесирликтин мүшкүлүн көтөрбөй калбайт не чара? Мына байкуш энең бечара, мына ошондо эмне экен, чыңырып ыйлап сабылып, ат чабууга камынып, баарынан энең каныкей олоңдой болгон кайран чач төбөгө кунап түйдөмү семетейин кийер деп жасап жүргөн сусар бүрүк жарактык энең байбиче башка баса кийдеми, жакасың алтын, жеңи жүз, кош бадана, торгой көз, табылгы жакса чок өтпөйт, очок ураса ок өтпөйт, маназдан калган суп чепкен байкуш энең каныкей үстүнөн баса кийдеми, жай жарыгың жайланып, жарлан кылыч байланып, эр өлгөнгө күйүндү, энекең кылды кызыкты, бүгүн эркек кийимди кыйынды. Атаңдын көрүнү оңбогон бирөө оңбосо, душманда кылып чутуруп, атам жесир экен, жесир деп жетим жанды кордосо, аттын жолун торгосо, эрте өлгөндүн биримин, кармарыма буудан жок, кайран кыргыз тууган жок. Бүгүн кылычты колго алайын, ушуга алдай башым туу катын башым эр кылып кас санаган душманга бүгүн бир кыргынды салайын. Айланайын туратты, өзүм сүрүп алайын. Ушул турган тайтору белгилүү күллүк жан эле берен төрөм өлгөндө, бейпат көргөндө, атаңдын көргүнү 6 күн ачка калганда, азап башка салганда, турмуш кыштап такымдап, кечээ күнү кысталап, бул турмуш кыстап алганда, калк атасы карыя, кагылайын алыя, катагандын кан кошой ичке жолун төтөлөп, аксакалын кан кылып, кайран атам жетелеп, ашыга берген мал эле асыйын санап келгенде, 60ка толду элең, ушу быйыл тайтырат кулай, 60 асы болду элең. Атаңдын ич өртөнүп, боорум чок, ушундан башка белгим жок, бүгүн төлгө кылып көрөйүн. Артта калса тайторго, ажалдан мурун өлөйүн, аркалап келген жетимге бүгүн бир төлгө кылып көрөйүн деп, ошондо энекең эркек кийимин кийинип, эр өлгөнгө күйүнүп, мына ошондо уландык күрүчтөн күрмек жем берип, күндө терин ал деми, арпадан аса жем берип, айда терин ал деми, көкүнүн көк жибек менен буудуруп, куйругун куу шайым менен сүйдүрүп, болуну. Каттырып, бул болбогон чылбыр тактырып, ишке жолду төтөлөп, эр өлгөнгө күйүнүп, эркек кийимин кийинип, жай жоргогун жайланып, жалбан кылыч байланып, ишке жолун төтөлөп, алып келдиң 12 угандын элине, тайтарын жетелеп, букарлыгы сегиз кан жеңекеңди көргөндө, катындыгын тааныбай, кар жарылып, чыркырап, салам берип, буркурап, тизелери бүгүлүп. Ошол кезде бир эки кайдан келген шер экен, камсыгы жок неме экен, кирпиги жалын, көзү чок, кишиде мындай шумдук жок, кыйкырыгы чагылган атаңдын айбаты кыйбат, заары күч, бели түчү эр экен. Атка чылбар албай ак тагып алчың эр экен, алакандай аламды акыр жактан душмандан багып калчу неме экен, уругу ким, найны ким, ураны кимден болду деп, бокорлогу сегиз кан карап турду жарланып. Энекеңе жүрүп бир кечкен таанып койду букарлык, куудай уруп тамандап кое берди жеңекеңди жамандап. Кече тайган иттей келди эле, Таластан тентип келди эле, калың журттан ажырап, көрбөгөндү көрдү эле, кармаган ок болуп, куудай бетин көргөзбөй, каңгырып тентип жок болуп, кече чымын күйгүзүп, айдалган энеси чыйырдын мингизип, кечээ күнү ысталак Талазылды жээктеп, өлгөндө көргөн баласын белдемчинин бүгүнө бек бекитип тээктеп, өлгөндө качып келди эле атаңдын көзүнү. Биздин букардын тузу ушундай: тили куш келсе жай болот, тентиген келсе бай болот. Атам быйылкы кезде толду эле, быйыл так 12 жылга толду эле. Ушул жесир келгени 12 жыл болду эле. Сүйрүсүнө сүт толуп, жутунганын карасаң, эркек кийимин кийинип, эр өлгөнгө сүйүнүп, ишке жолун төтөлөп, бир караган атын жетелеп, бугапырды кудай не урду, каңыраган бачагар катынды кудай не урду? Атаңдын көзүнү ала күндү көйнөктү кие турган болгонго, сегиз кандын элин эптеп жүрүп, эркек сагынып кие турган болгонго деп. Ошондо береке өзөндү токой жыйсачы, өзөмү букардагы караган өр арман кызын тыйсачы. Атаңдын көрү, келген намыс кимдики, кеткен намыс кимдики? Таянганың темирдей баякынын жесир кыз атынча барчакка калып калды дедирбей, ушул эс эле кыздын тыйсачы деп. Ошондо бултуруп, элдин баары чутуруп, баскан жерин тамандап кое бердиң, атасы караганга жамандап. Мына ошондо караган ушул турган Каныкей, 12 кыздын кенжеси, кара сурдун сулуусу, кагылбойун кулунун, ургачынын урлусу, акылман дыйкан бала эле, касиеттүү жан эле. Кантип андай кылсын деп, калк ичинде элигип, эмне деп турсун деп. Мына ошондо карасаң, атаңдын көрүдүн калкамамын кааласаң. Мына ошондо Каныкей атасы чыгып караса, жазайылды жайланган, жалаң кылыч байланган, карап турсаң, маназдын как өзүндөй көрүнгөн, көрүп турган адамдын көңү жаман бөлүнгөн. Мына ошондо караган аста басты бакырып, Каныкейлеп чакырды: «Калың, Каныкей, 12 кыздын кенжеси, жараткандын мендеси, жакынакай кулумун, касиеттүү кадыр түн. Атаң акылган дыйкан бала элең, касиеттүү жан элең. Жесир жүрүп желикпе, балама чабам деп эликпе. Жесирлигиң сында жок, жергели кургаз мында жок. Элден астан тайкушсуң, айылдан келген байкушсуң. Ой, Каныкей, байкушум, казба менин орумду, баякынын кары кызы дедиртип, кайнатма менин шорумду. Эсеби бар таппачы, тилимди алсаң, Каныкей, тайтурду чаппачы. Баламаны карасам, бездебан мен чабамын төрт тулпар, чыгып келсе кулунум, башым менен такыран, баш байгесин кошуп ал. Өзүм чаптым ак тулпар, Шатемир чапты чоң кашка, Көлөй чапты кара кашка, аргымак. Ошол кезде карасаң, Шатемирдин чоң кашка алты күлүк ат чаптым. Айланайын кулунум, төрт тулпар чаптым, көздөп ал, чыгып келсе балам, баш байгесин өзүң ал», — деп. Ошондой деген соң баякың энең Каныкей атасы жесир дегенде, бөдөнү дүйгүсүнөн бөлөк бөлөк жаш кетип. Мурунун суусун тарта албай, көзүнүн жашын арта албай, туталанып чыркырап, көрсөң энең каникей, боздоп турду уркурап. Ата кудай, кантейин, куру кушка жегиздиң, курдашыман айрылып, куруп, тентип, каңгырып, калалыбыздан ажырап, качып келсем, букарга кара кылып отурган атама жесир дедирдиң, куру кушка жегиздиң, кучагымда бүлөнү бөлөк уулу дегиздиң. Калың каздың орунду, кайнатып ийдиң шорумду, кагылайын, атакай, атаңдын көрү дүнүйай. Алты чакырым аргадан аяктагы конган, үстүндеги Самаркан, кежибеси кең букар, эл чогулган ток беле. Элиңизде мен келип, элден тентип айрылып, элинен качып каңгырып, тентип жүргөн бакырдан мен өңдөнгөн элиңде мендей байкуш жок беле? Кокуй атам, эмне дейсиң, бул кебиңди ким уксун? Ушул турган тайтору төлгө кылып көрөмүн, чыгып калса будандын баш байгисин бөлөмүн, артта калса тайтору атама эсир дедирбей, бүгүн ажалдан мурун өлөмүн. Алла Таала буйругу канча болсо көрөмүн. Атаңдын көрү дүнүйгө белгилүү барымда, ак тулпар чапса, мен алсам, баш байгесин бөлгөндө кай муразга жетейин? Казалуу кыргыз, калың журт, муну кайда гана таштап кетейин?